Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 8 апрелде эл аралык финансы коррупциясынын Борбор Азия боюнча регионалдык өкүлчүлүгүнүн башчысы Кассандра Колберт менен жолугушту. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Садыр Жапаровдун айтымында инвесторлор менен иштөөнү жакшыртуу, ошондой эле алардын ишмердүүлүгүнө зарыл кепилдиктерди берүү максатында инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттиктин статусу жогорулатылып, ыйгарым укуктары кеңейтилет. Ошондой эле бул максатта тиешелүү укуктук ченемдик актыларды кабыл алуу, аны менен бирге башка зарыл чараларды ишке ашыруу пландаштырылууда. Анын жыйынтыгында бизнес жүргүзүү жана инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу үчүн эркин жана ачык айкын шарттар түзүлөт. Мындан сырткары мамлекет башчысы өлкөнүн өнүктүрүү стратегиясын даярдоо боюнча жүрүп жаткан иштер тууралуу айтып берди. Анын алкагында орто мөөнөттүк мезгилде өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары аныкталат жана экономиканы посткризистик мезгилден кийин калыбына келтирүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Стратегияга ошондой эле жагымдуу инвестициялык климат түзүү, финансы секторун жана санариптешүүнүн өнүктүрүү багытындагы долбоорлорду ишке ашыруу боюнча тапшырмалар жана чаралар камтылат. Экономиканын артыкчылыктуу тармактары катары гидроэнергетиканын, транспорттук, логистикалык секторду, агроөнөр жай комплексин, тоо-кен тармагын, туризмди, саламаттыкты сактоо системасын жана билим берүүнү өнүктүрүү аныкталган. Ошондой эле Садыр Жапаров санариптештирүү, энергиянын кайра жаралуучу булактары боюнча долбоорлорду ишке ашыруудагы биргелешкен ишти күчөтүүнүн маанисин белгилеп, күн нуру менен иштеген жана гидроэлектр станцияларын куруу боюнча долбоордун үстүндө иштөөгө даяр экенин баса белгиледи. Эл аралык финансы коррупциясынын регионалдык өкүлчүлүгүнүн башчысы Кассандра Колберт кыргыз тараптын айткан артыкчылыктуу багыттары уюмдун жакынкы келечектеги приоритетине толугу менен дал келерин баса белгиледи. Ал жогоруда айтылган долбоорлорго жаңы инвестицияларды тартууда өлкөнүн чоң потенциалы бар экенин кошумчалап, анын жакшы географиялык абалын эске алып, Кыргызстандын аймактык транзиттик аба хабын түзүү мүмкүнчүлүгүнө токтолду. Ал өлкөнүн инвестициялык жагымдуулугуна жакшы таасир тийгизет. Биз Кыргызстандын экономикасын коронавирус пандемиясынын кесепеттеринен тезирээк калыбына келтирүү жана жарандардын жашоо турмушун жогорулатуу боюнча биргелешип иштөөгө даярбыз, деди Кассандра Колберт. ЭФКнын регионалдык өкүлчүлүгүнүн башчысы кыргыз тараптын айткан долбоорлорун ишке ашырууга аракеттерин толугу менен колдой тургандыгын билдирип, биргелешкен жемиштүү кызматташууну улантууга даяр экенин кошумчалады. Президент Садыр Жапаров приоритеттүү максаттарды жана милдеттерди ишке ашырууда өнүгүү боюнча өнөктөштөрдүн колдоосу маанилүү экенин дагы бир жолу белгилеп, жеке сектордо финансы рыногун жана мамлекеттик жеке өнөктөштүктү өнүктүрүү боюнча мындан аркы кызматташтыкка үмүт артаарын билдирди. Өкмөт үйүнүн алдындагы зордук-зомбулукка каршы чогулган акциянын катышуучуларына премьер-министр Улукбек Марипов чыгып сөз сүйлөдү. Акция 5 апрелде Бишкекте күч менен никеге туруу үчүн уурдалган Айзаданын өлүмүнө байланыштуу өтүүдө. Марипов өз сөзүндө Айзаданын өлүмү боюнча иш өкмөттүн жана президенттин жеке көзөмөлүндө тургандыгын билдирди. Мен да бул окуяны терең кайгыруу менен кабыл алдым. Бул жагдайга байланыштуу толук чара көрүлөт. Учурда кызматтык териштирүү жүрүүдө. Маселе толук көзөмөлдө, деп баса белгиледи премьер. Марипов акциянын катышуучуларынын ички иштер министри отставкага кетеби деген суроосуна териштирүү иштери аягына чыкканда баары маалым болорун айтты. Жогорку кызматтагы милиция кызматкерлерине чара көрүлөт. Кыска убакытта жагдайды териштирип, жыйынтыгын айтабыз, деди премьер-министр. Белгилей кетсек, буга чейин президент Садыр Жапаров Айзаданын өлүмү боюнча ишти жеке көзөмөлгө алгандыгын билдирген. Белгилей кетсек, буга чейин Бишкекте Медеров жана Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишинде жаш кызды ала качып кетишти деген маалымат тарап, окуя видеого түшүп калган. Көп өтпөй 7 апрелде кыздын сөөгү Бишкектин четиндеги Арашан жана Чокморов айылдарына жакын жердеги талаада автоунаадан табылган. Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери үй бүлөлүк зордук-зомбулуктун алдын алуу жана болтурбоо максатында жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары менен биргеликте тегерек стол өткөрүштү. Облустук милициянын басма сөз кызматынан кабарлашкандай, иш-чаранын жүрүшүндө катышуучулар тарабынан район аймагында катталып жаткан үй бүлөлүк зордук-зомбулук фактылары боюнча кененирээк токтолуп, талдоолор жүргүзүлдү. Ошондой эле жаш өспүрүмдөргө карата зордук-зомбулуктарды болтурбоо, өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкерлери
катчылыктары менен биргеликте ички жана тышкы миграциянын таасирлери тууралуу суроо жооптор болуп, мигрант жарандарынын балдары менен тыгыз иш алып баруу жагы каралды. Мындан тышкары калк арасында үй бүлөлүк зордук-зомбулуктун алдын алуу багытында Нарын Ребинин тарабынан иш-чаралар, жолугушуулар уюштурулуп, тынымсыз профилактикалык түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келүүдө. Үстүбүздөгү жылдын 3 айында Нарын Ребинде жалпы 6 үй бүлөлүк зордук-зомбулук фактылары катталып, тийиштүү чаралар кабыл алынган. Бишкекте англис тили боюнча алгачкы ирет инновациялык олимпиада өттү. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгынын жетекчиси Элмира Иманалиева билдирди. Анын айтымында олимпиада 3-4 апрелде Борбор калаадагы Газпром борборунда өткөрүлдү. Инновациялык олимпиаданын англис тилин үйрөтүүчү Step Learning KG курсу менен биргеликте өткөрдүк. Ага мектептин 8-11 классынын 40 окуучусу катышты. Алар буга чейин райондук жана шаардык олимпиадаларды жеңген, мелдешүүчү этапта жүрдү. Алгач окуучулар эссе жазса, андан кийин компьютердик тесттен өткөн. Соңунда баарлашуу болду, дейт ал. Иманалиева инновациялык ыкма менен окуган балдардын тил үйрөнүүсү алдыга оозуп чыкканын айтат. Тил үйрөтүүчү курсунун директору Айнура Сагынбаева аталган олимпиаданы Нарын жана Караколдо өткөрүү боюнча мэриядан кайрылуу келип түшкөнүн маалымдады. Инновациялык олимпиаданы жеңгендер бүгүн сертификаттарды алышат. Ошондой эле 40 окуучуга 1 ай акысыз негизде англис тил окууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ал балдарга аутсанын алдындагы инновациялык колледжге окууга арзандатуулар берилет, деди ал. Азыркы учурда Бишкек шаарында COVID-19 жана пневмония менен ооругандарды дарылоо үчүн 545 орундуу 4 стационар иштеп жатат. Шаардык саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Бактыгүл Исмаилова Бишкекте өткөн брифингде билдиргендей, 8 апрелге карата стационарлардан 386 бейтап дарыланып жатат. 159 орундук бош. Анын айтымында Бишкек шаарынын үй бүлөлүк медицина борборунун медиктери үй карантинине алынгандардын саламаттыгына байкоо жүргүзүшөт. 2021 жылдын 8 январынан тартып жалпысынан 4075 адам үй карантинине алынган. Анын ичинен карантиндин мөөнөтү бүткөнүнө байланыштуу 3085 адам байкоодон чыгарылган. Үстүбүздөгү жылдын 8 апрелине карата байкоо 1643 адамдан турат. Алардын ичинен 651 адамдан коронавирус аныкталган, дейт ал. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында үй шартында карантин мөөнөтүнөн өткөрүп жаткандарды көзөмөлгө алуу максатында 10-15 мобилдик бригада иштеп жатат. 2021 жылдын 1 январынан тарта мобилдик бригадалар 1400 жолу чыгуу жасашкан. 10591 адамдан ПЧР анализи алынды. 7 апрель күнү 196 ПЧР анализи алынды. Ошондой эле Бишкек шаарынын тургундарынын ыкчам кеп кеңеш берүү боюнча 118 номери тынымсыз иштеп жатат. Ага жылдын башынан бери 9676 кайрылуу түшкөн. 7 апрель күнү 207 чалуу болгон. Исмаилова өз сөзүндө шаар тургундарын беткап кийүүгө, социалдык аралыкты сактоого жана адамдар көп чогулган жерлерге барбоого чакырды. 1998 жылы Бишкек мэриясынын карамагынан Бишкек эркин экономикалык аймагынын карамагына өткөрүлгөн Манас айылы бүгүнкү күндө оңдоп түзөөгө гана эмес, түү орду менен түртүлүп, кайра баштан курулууга муктаж. Анткени азыркы учурдагы абалы ишти башынан баштоого мажбурлайт, дейт Манас айылынын жетекчиси, манасчы Дөөлөт Сыдыков. Ал бул ишти баштоого бир нече негиздер бар экенине токтолуп, азыркы учурда өкмөткө атайын кат менен кайрылганын да билдирди. Ал эми өкмөт тийиштүү жерлерге комиссия түзүү тууралуу сунуш берген. Анткени түзүлгөн комиссия маданий этнографиялык комплексте кайра курууга негиз бар же жок экенин далилдеп бериши керек. Биз биринчиден мыйзамдан чыкпаш керек да. Мыйзамдуу мамлекет болгондон кийин өкмөткө кат менен айрылганбыз. Өкмөт азыр тийиштүү жерлерге ушундай комиссия түзүлсүн. Комиссиянын негизинде жок урандык айлантыр жокко чыгарыш керек десе жокко чыгарыш керек. Ошонун негизинде анан кийин иш башташ керек. Эми бул жерге чоң сумма келет, бирок баягы инвесторлор тапса болот да, сырттан, иштен инвесторлор тапса болот. Бул кеп акчада эмес. Бул жерде ошол Манас айылы кайра түптөлүп, кайра сакталып, кайра жанданыш керек. Манас атабызга мындай мамиле кылбаш керек, жакшы мамиле кылыш керек. Манас ушул каны жанын аябай биздин мамлекетти, урпактарды ойлоп ушунча мамлекетти түптөп кетти. Биз Манастын айылын түптөп койгонго милдеттүүбүз.
Бүгүнкү күнгө чейин да Манас айылы маданий этнографиялык комплексине мурунку президент Сооронбай Жээнбеков да барып, абалы менен таанышкан. Анда Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин балансына өткөрүп берүү жана реконструкциялоо демилгеси көтөрүлгөнү менен иш жүргүзүлгөн эмес. Баштагыдай туристтер көп келбей калган бул жайды кармап турууга Бишкек эркин экономикалык аймагы жыл сайын 6 миллион сомдун тегерегинде каражат бөлүп берип турат. Ал каражат ошол жерде иштегендердин айлык акысына жана тегерегин көрктөндүрүү иштерине жумшалат. Жыл сайын эркин экономикалык аймактын башкы дирекциясынын бюджетинен орто эсеп менен 6 миллион сом бөлүнүп келиптир. Ал негизинен ошол жерде иштеген кызматкерлердин айлык маянасына сарпталчу экен. Мына былтырдан баштап пандемия убагында көп кызматкер акысыз өргүүгө кетти. Анткени киши келип кирип турчу эле пандемиядан бери киши деле кирбей калды, киреше да түшпөй калды. Ошого байланыштуу бир-эки эле жана коопсуздук кызматкери ошол жерде карап турушат. Азыркы учурда Манас айылынын жетекчилиги тарабынан долбоордун концепциясы даярдалган. Эгер курулуш иштери башталып калса, бардык шарттары туура каралып, символикалык белгилерине чейин тыкыр көзөмөл болушу керек дегендер да бар. Анткени Манас эпосын даңазалоодо мүчүлүштүктөр кетпеши керек. Манас айылын салыш үчүн бул жерге Манастын жолунда, Манас атабыздын изинде, Манастын кучагында, өзөгүндө, тамырында туура түшүнүп, ошону ак жагына буруп, ошол кыргыздын идеологиясы ушу Манас атабыздын да экенин билип, ошондой кишилер менен кеңешип туруп анан салыш керек болчу. Мурункуларды айтып атам. Азыркы долбоорду туура эле, себеп деген символикалар иштеген жок. Аякта боз үйлөр дагы туура эмес туруп атат. Биз деген күн чыгыш жакты каратып, анан ар бир символиканы белгилерди ошолордун баарын туура коюш керек. Эми бул жерде Манас айылы дегенден кийин сөзсүз ошо Манас доорундагы баарын чагылдырып туруш керек. Кырк чороосунан баштап бардык баатырларды ошол жерде чагылдырып туруш керек. Алгач 12 гектар жерде ээлеген Манас айылынын аймагы бүгүнкү күндө 3 гектарга кыскарган айтылууда. Бүгүнкү күндө кайра куруу боюнча демилге жетекчилик тарабынан көтөрүлгөнү менен ишти баштоо дагы канча убакытка созулаары белгисиз. Бакытбек Болсунов, Талант Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Ошондуктан окуучулардын фантазиясынын негизинде ойлоп табуудагы жаңы идеяларын, изилдөөчүлүк жаңылыктарын коомго жайылтуу келечек. Таланттуу жаштардын арасында өткөрүлүп жаткан сынакта облустун бардык райондорунан келген жаш ойлоп табуучулар катышты. Алардын арасында Актилек Айтыбаев да бар. Ал Нукат районунан келген Актилек айылды камсыздай алган чакан ГЭСтин долбоорун жасаган. Суу сактагычты толугу менен 1 айда жасап бүтүргөн. Учурда айылдарда электр жарыгы тез-тез өчүрүлүп турат. Мындан сырткары быйылкы жылы суу сактагычтарда суунун көлөмү да аз. Өлкөгө салым кошуу үчүн ушундай чакан суу сактагычты иштетсек болот дейт. Бул жака алып келгеним мини ГЭС болгон. Ал толуу аймактарда жана электр энергиясы жок жерлерде колдонсо болот. Анан дагы азыркы жылдары Токтогул ГЭСинде дагы суулар азайганы байланыштуу бир эле Токтогул ГЭСине эле карап отурбай ушундай райондордо, айылдарда эми эле ошондой бир айылга жетчү мини ГЭСтерди жасаса болот. Асма поезди бул бир шаардан экинчи шаарга бат жетүү максатында жасалган. Жана көп кубаттуу үйлөрдөн, сейилдөөчү бактан, карттардан турат. Ал эми Бектемир Алмазбек уулу Мада айылынан келген шаарга келгенде дайыма жол тыгынына күбө болот. Мына ушул маселени чечүү үчүн бир шаардан экинчи шаарга бат жетүү долбоорун жасаган. Долбоордо 2-3 кабат кеңейтилген жол, үйлөрдүн үстүнөн алып өтүүчү метро жана экологиялык таза айланмак камтылган. Бул долбоор ишке ашып калса, өнүккөн өлкөлөрдүн катарына киребиз дейт. Бектемир буга чейинки сынактарда робот жасап экинчи орунду алган. Өзүбүздүн шаарыбыздын жол тыгындарын азайтуу максатында жана бир жерден экинчи жерге бат жетүү максатында жасадым. Бул долбоор ишке ашып калса, шаарыбыздын көркү ачылат жана өнүгүүгө чоң жардамы тиет. Бул долбоор менен шаарыбыз таза болот, элдердин дагы, адамдардын дагы ден соолугу чың болуп, жол тыгындары өтө азаят.
ал бул болсо кайра өзү тартып алат. Тартып алып бир күндө туташтырган эме, бир күн өткөрөт. Жаш жеткинчектердин арасында уюштурулган сынак өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына жана Алтын түйүн балдардын инженердик техникалык академиясынын 60 жылдыгына карата өтүүдө. Кароо сынакка райондук, шаардык турлардан жеңүүчү табылган 100гө жакын окуучу катышууда. Окуучулардын өздөрү ойлоп тапкан эмгектери 7 номинация боюнча калыстар тобунун кароосуна коюлган. Алдыңкы орунду алган 15 окуучу сынактын республикалык туруна жолдомо алышат. Бүгүнкү биз 21 кылымдын интеллектуалдарыбыз аттуу кароо сынак облустук туру Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин атайын буйругунун негизинде өткөзүлүп атат. Бүгүн ошол биздин Ош облусундагы бардык район шаарлардан жеңүүчү деп табылган окуучулар ва таланттуу балдар өздөрү ойлоп тапкан, өздөрүнүн фантазиясынын негизинде ойлоп тапкан мындай макеттерин алып келип калыстар тобунун курамына коюп отурат. Ушул жерден жеңүүчү деп табылган биз 15 окуучуну мына 21 апрелден 25 апрелге чейин республикалык эл аралык тур Ысык көл облусунда өтүп атат. Ошол жака жөнөтөбүз. Ушу жеңүүчү балдар Ош облусунун намысын коргоп келишет. Келечекте экономикалык кубаттуу, өлкөнүн түптөлүшү билимдүү жана таланттуу жаштардан көз каранды болот. Жаш муундун көтөргөн алгылыктуу идеясын колдоп, аны ишке ашыруу мезгилдин талабы. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.